Аскар Шакиров көчөсү ремонт иштерине байланыштуу унаа кыймылына жабылат. Бирок шаардын тургундары жана коноктору Нурзаман Плазасода көңүл ачуу борбору жана анын ичинде жайгашкан эң ири Глобус гипермаркетине келүүдө убара тартпайт. Нурзаман курулуш компаниясы шаар тургундарына жеңилдик кылып Аскар Шакиров Масалиев кең көчөсүн байланыштырган Нурзаман Плазасода жана көңүл ачуу борбору менен Нурзаман көп кабаттуу турак үйлөр комплексинин ортосунан өткөн жол салды. Бул каттам келечекте Монуев көчөсүндөгү унаа кыймылын жеңилдетүүгө, автотыгынды алдын алууга дагы чоң пайда келтирет. Масалиев жана Аскар Шакиров көчөлөрүн байланыштырган жолго көпүрө дагы салынып, анын узундугу 12 метр, туурасы 9 метрди түзөт. Бул жол жана көпүрө Нурзаман курулуш компаниясынын өздүк каражатына бөткөрүлдү. Шакиров көчөсүндөгү ремонт иштери бүткүчөктү, шаардын тургундары жана коноктору Нурзаман Плаза соода борборуна жана көңүл ачуу жайына мына ушул жол аркылуу каттап турса болот.